Жогорку кеңештин алдында Шайлоо Бекатазовдун демилгесине каршы митингге чыгышты. Кечээ 10-июнда Атазов 18-20 жаштагы кыздарды чет өлкөгө ата-энеси менен чыгарыш керек экенин, же болбосо турмушка чыккан кыздарга гана чет өлкөгө барууга уруксат берүүнү демилгелеген. Анын сунушу соц тармакта нааразычылык жаратты. Бүгүн 10-июнда 3 активист кыз Атазовдан мандатын тапшырууну талап кылды. Атазов 2021 жылы 28 ноябрда Ош облусындагы Төлөйкөн бир мандаттуу округундагы шайлоодо жеңилип калган. Андан соң 2022 жылы 27 февральда Бишкек шаарынын Свердлов округундагы кайра шайлоого катышкан, бирок анда дагы 2 орунду алган. Борбордук шайлоо комиссиясы добуш сатып алган деген жүйө менен Свердловдогу шайлоону жеңген Абдурахман Муртазалиевдин каттоосун жокко чыгарып, депутаттык мандатты Атазовго өткөрүп берген. Булак баракелди. Ошто июнь окуясында курман болгондор эскерилди. Бүгүн 10-июнда Ош шаарында 2010 жылы өткөн Каргашалуу июнь окуясы эскерилип, митинг реквием өттү. Бул тууралуу президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, иш-чарага Ош облусунун башчысы Зиядин Жамалдинов, Ош шаарынын биринчи вице-мери Марс Исаев жана июнь окуясында курман болгондордун жакындары катышты. Митингде Ош облусунун башчысы Зиядин Жамалдинов сөз сүйлөп, катышуучулар энелердин көз жашы мемориалына гүл коюшту. Андан соң каза болгондордун арбагына багышталып, Куран окулду. Кайгол милициясы эреже бузган Тазабек Икрамовду айыпка жыкты. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамовго коопсуздук курун тагынбай унаа айдап бараткан үчүн айып салынды. Бул туурасында Бишкектин кайгол милициясынын маалымат катчысы Байказы Айтекул уулу билдирди. Эл өкүлү жергиликтүү ЖМКлардын бирине маек берүү учурунда эреже бузуп, машина айдап баратканы тартылган. Ал видеону көргөн соц тармак колдонуучулары сын пикир айтышкан. Албетте, жогорку кеңештин депутаты катары жоопкерчилик тартпоого мыйзам жол берет. Бирок мыйзамды сыйлаган коомчулуктун сын пикирин эске алган эл өкүлү катары жоопкерчиликти алып, өзүнө карата түзүлгөн протоколго макулдугун берди деп айтылат маалыматта. Натыйжада депутатка тийиштүү протокол толтурулуп, 1000 сом айып салынган. Булак Спутник кежи. Көлдө окуучуларды мал уурулукка тарткан мугалим кармалды. Ысык Көлдүн Аксуу районунда жогорку класстын окуучуларын мал уурулукка тарткан дене тарбия мугалими кармалды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, 6 июнь күнү жергиликтүү тургун Аксуу райондук ички иштер башкармалыгына кайрылып, белгисиз адамдар малын ордого аракет кылганын айткан. Арыз ээси бул биринчи учур эмес экенин, буга чейин 4 коюн ордатканын кошумчалаган. Жергиликтүү тургундун арызы Аксуу райондук ички иштер башкармалыгынын бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш жаза кодексин алдын ала макулдашуу боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иштеринин жыйынтыгында мал уурдоого тиешеси бар адамдардын ким экени аныкталган. Кылмышка шектелгендердин ичинен 5 17 жаштагы, 1 18 жаштагы окуучулар, дагы бири 25 жаштагы мугалим болуп чыккан. Алар суракта айылдаштарынын 15 баш коюн жана 3500 кг буудайын уурдашканын мойнуна алышкан. Иликтөөнүн жүрүшүндө 25 жаштагы дене тарбия мугалими кылмыш ишине мектеп окуучуларын тартканы аныкталды деп айтылат маалыматта. Дене тарбия мугалими уурдалган малды төп айылындагы досуна сатып жибергенин айткан. Милиция ал адамдын да ким экенин аныктаган. Учурда тергөө иштери уланууда. Булак Спутник кежи. Бүгүндөн баштап Орусиядан Ысык Көлгө түз авиакаттам ачылат. Ысык Көлдүн сезонунун башталганына жана орус туристтердин суроо талаптарынын көптүгүнө байланыштуу орусиялык авиакаттамдар Ысык Көлгө түз каттам ачышууда. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен маалымдашты. 10-июндан тартып Урал ава жолдору аркылуу Москва, Екатеринбург, Санкт-Петербургдан Камчы аэропортуна учак түз ачылат. 16-июндан Москвадан Аэрофлот авиакаттамынын учактары Камчыга үзгүлтүксүз учуп баштайт. 19-июндан Новосибирсктен каттам башталат. Санкт-Петербург менен Новосибирск шаарларынан жумасына бир каттам болот, калган шаарлардан жумасына 2 ирет каттам ишке ашырылмакчы. Булак Серепкежи. Июнь окуясына 12 жыл.
Тышкы күчтөр, ички сепаратистер бизди бөлүп жарууга аракет кылышты, дейт Садыр Жапаров. Президент Садыр Жапаров июнь окуясынын 12 жылдыгына карата кайрылуу жасады. Мамлекет башчысынын кайрылуусу. Эгемендикке ээ болгон 30 жыл ичинде тарыхтын оор сыноолорунан кыйгап өтүп кете алган жокпуз. Алардын бири 2010 жылдагы каргаш алуу июнь окуясы. Эзелден эле көп улуттун өкүлдөрү байырлаган 3000 жылдан ашуун тарыхы бар байыркы Ош калабыз менен жаштыктын шаары аттанган жайлуу Жалал-Абад шаарында тышкы күчтөр, ички сепаратисттер, өлкөбүздүн келечегине көрө албастык кылган душмандар бизди бөлүп жаруу аракеттерин жасашты. Ошол күчтөр мамлекеттин келечегин эмес, өз кызыкчылыгын ойлоп, коомго улуттар аралык кастык мамилени козуткан жалган маалыматтарды таратып, ынтымагыбызга доо кетирип, коюн-колтук алышып жашаган эки элди бөлүп жарды, кан төгүлүп, энелер боздоду, аталар сыздады, балдар жетим, аялдар жесир калды. Эң коркунучтуусу, атамекендин бүтүндүгүнө доо кетирген коо калаңга туш болдук. Мына ошол каргашалуу окуя бир чөлкөмдө жашаган бардык этнос өкүлдөрүнө ынтымак баарынан бийик турарын дагы бир ирет далилдеди деп ойлойм. Каргашалуу апаат көп нерсеге көзүбүздү ачып, өлкөнүн биримдигине байланыштуу ар бир аракетибизге аяр мамиле кылуу керектигин таамай тастыктап берди. Мен кыргызстандыкмын деп сыймыктанган ар бир жаранга өлкө үчүн жооптуу экендигин сездирди. Бул күн бизге кандуу калабаны эске салуу менен бирге, мындан ары достук ынтымак мамилени чеңдөө милдетин эскертип турат. Эң оолу келечек моун үчүн кубаттуу жана өнүккөн Кыргызстанды куруу мойнубуздагы ыйык парз экенин сездирип турат. Өлкө жетекчилигинин көңүл чордонуна ардайым улуттар арасындагы биримдикти жана этностордун ортосундагы ынтымакты коргоо маселеси турушу кажет. Өлкөбүзгө улуттук саясатты жүзүгө ашырууда абдан кылдаттык зарыл. Ынтымагы бар элдин рыскысы мол болот дейт элибизде. Мындан ары кагылыштарды болтурбоо үчүн этносторду бириктирген жалпы идеология жаштарды толеранттуулукка тарбиялоого багыт болушу керек. Кыргызстаныбыздын кызыл байрагынын астында башыбызды бириктирип, өлкөбүздү алга сүрөшүбүз зарыл. Кыргызстандагы тынчтыкты жана бакуачылыкты өзүбүздөн башка эч ким кансыз кыла албайт. Булак Седеп кежи. Кыргызстанда чогултулган электробус ишке кирүү алдында турат. Steel Drake кайманаты бар инженер-дизайнер электробустун жаңы долборун Facebook баракчасына чыгарды. Электробустун дизайны Кыргызстанда жасалып, долбор ишке ашырылуу алдында турат. Бул долборго оңой эмес эмгек кетти. Кала берсе мындай деңгээлдеги долбор мамлекеттин аброюн көтөрөт. Эл биринчи чыккан белести көрүп калды. Калганын ишке ашырууга Аскалиев, Мирбек, Боскуновичке ийгилик жана күчтүү эл каалайм деп жазган инженер. Эске салсак, жылдын башында Белес компаниясынын генералдык директору Мирбек Аскалиев Кыргызстанда адамдарды ташуучу алгачкы автобус чыгарылганын билдирген. Булак Серепкежи.